Урматтуу каналдын көрчүлөрү, сиздерди каналымдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Негизи бүгүнкү күнү ошо кичине убакыт тар болуп, студияга отуруп мындай тартканга мүмкүнчүлүк болбой. Ушундай жолдон тартканга аргасыз болуп атам. Туура түшүнөсүз деп ойлойм. Анан бүгүнкү күнү Орусия менен Украина ортосундагы эгерде аскер тактикаларын да талкууласак, кандай кылып атат, эмне кылып атат, эң кызыктуусу Украинанын бир аскер тактикасы калыптанды. Аны баалаганга татаал, анткени бир четинен бул айбдан жемиштүү аскер тактикасы. Мындай таза өлүм жана жашоону сактап калуу деген эки ушу нерсени салыштырса, бирок жер жоготуу боюнча бул деген аябай рекордтуу тактика. Анткени чынын айтса, украиндиктер жерин жоготуп атат да. Бул тактика деген мурунку биздин аталарыбыздын скифтердин тактикасына окшош, баягы эле казарлардын тактикасына окшош. Булар деген баягы Орусиянын армиясы келатканда, Орусиянын армиясы саны көп, ошон үчүн саны токтолбостон бир толкундан артынан экинчи толкун келип ушинтип тынбай күнү түнү согуп жатса, булар деген баягы ошол армияларды, жөөнүн армиясын көбүрөөк жоготууларга учуратыш үчүн качат экен да украиндиктер. Качып туруп, артка жылып туруп, баягы алган позицияларды атайын артиллерия менен, ракеталар менен, дрондор менен атканга ылыкташтырып, бүт баарын каттап, тартып, жазып анан кетишет экен украиндиктер. Анын артынан орустар келет, орустар келип туруп топтолот ошол позицияларда. Анан позицияларда топтому аябай чоң болуп кеткенден кийин украиндиктер сого баштайт да. Сого баштап туруп ошол баягы окопторду, позицияларды жыймалай баштайт. Анан ушинтип Орусиянын тарабы аябай чоң жоготууларга учурайт экен да. Жоготуулар бир топ болот. Анан ошол жоготууларды баягы саны эгерде мындай салыштырса, украиндиктердин жана орустардын жоготууларына салыштырса, орточо алганда бир украиндик аскердин өлүмү 3 орусиянын аскердик өлүмүнө барабар болуп жатат да. Анан ошондой мындай кандайдыр бир жол менен украиндиктер ошол эле баягы Балчанкстан артка кетип атышат, ошол эле Торецктен арттан кетип атышат. Торецке орустардын армиясы кирди да, мындай айтканда Вугледардан же Угледардан да ушинтип чыгып кетишкен украиндиктер. Ушундай позицияларды аябай үтүктөп, анан ушинтип эгерде ошо согуш картасын карасак бул жерден украиндиктер артка кетип атат да, улам улам артка кетип атат. Армия жетишпейт, куралдар жетиштүү, куралдар өтө заманбап, өтө кыйын, жакшы, аябай дыкаттык менен тиет, так тиет, бирок баары бир эл жетишпейт да. Анан бул жерде көп комментарийди жазып калат, силер түшүнбөйсүңөр, Орусия бүткүл Европа менен согушат, бүткүл НАТО менен деп. Бирок чынын айтса, баягы НАТОнун ыктыярчылары атайын легиондор, чет элдик легиондор Украина армиясында анча көп эмес да. Менин билишимче ошо Осинтерлер, мындай атайын ошо чындыкты текшерген журналисттер, сүрөттөр боюнча, видео боюнча, алардын маалыматы боюнча ошо бир 36-37 миңден ашпайт да бүт ар кайсы улуттардын ыктыярчыларынын санын алса. Анын сыртынан дагы негизи ошо европалык аскерлердин, европалык ыктыярчылардын саны бир 3-5 миңден ашпайт да. Анан көбүнчөсү ошол европа ыктыярчылары көп учурда негизи бул консультанттар да, бул баягы заманбап аскерий техниканы үйрөтүүчү жана аны ошо өздөштүргөнгө жардам берген ушундай үйрөтүүчүлөр, окутуучулар түзмө түз кагылышка 1,5 миң эле бир европалык ыктыярчы катышат дейт. Ушундай дейт да, регулярдык европалык армия эмгичекти НАТОнун армиялары эмгичекти ошо согушка түз кирише элек, ошондой деп жатышат. Анан дагы алсак негизи бүгүнкү күнү Украина дагы эле Орусиянын армиясын кайсы бир аскерий каталарынан кармап аябай катуу мындай сокку берип жатат. Эгерде караса ушул негизи чоң бир ката Орусиянын армиясыныкы. Булар деген армияны баягы отрядтарды, батальондорду даярдардын астына, мындай кандайдыр бир буйрук берердин астында плацка тизет экен да. Плацка тизип туруп баарын построение кылат да. Ошол построение кылып атканда украиндиктер хаймарс менен кармап атышат, построениеге согуп атышат. Анан ошондуктан баягы бир эле сокку менен бир нече бир 100 чейин аскерди өлтүргөнгө жетишип атат да. Анын дагы бир катасы Орусия армиянын, алар деген баягы конвой да, конвойду жасаганда мисалы үчүн чабуул же болбосо мототехника менен армиянын бөлүктөрүн ар кайсы жерлерге ошо жеткирип жатканда алар деген конвойду тыкыз жакын кылып салышат да. Конвой болгондо мындай баягы биринин артынан бири болуп көч түзүлүп, көчтүн ортосунда аралык аябай аз болуп 1-2 метр ошондой конвой кетип баратканда ушундай конвойго 1-2 хаймарс менен соккондон кийин ошо бүт конвой бир 6-8 машине же 10-15 машине ичиндеги бир 100-150-200 солдат менен жок болуп кетет да, өлүп атат. Ушуну бир нече жолу көрдүк, бир нече жолу, канча жолу ушу кайталанып атат. Анан эң кызыктуусу сабак болбой атат Орусия армиясына, булар кайра фронт жака ошондой эле кайра конвойлорду жиберип жатышат да. Ошондуктан украиндиктердин баягы ушундай эффективдүүлүгү ошондой болуп атат да. Анан украиндиктердин аскерлери азыраак өлүп атат орустардыкына караганда, бирок украинанын аскерлери орустардыкына караганда кескин 16-7 эсе аз да. Анан дагы бир ушундай бир
нерсеси орусиялар улам-улам хата кетирип атышат. Мисалы үчүн припастарды, ракеталарды, шахеттерди, дрондорду, складтарды перегрузка кылганда, мисалы үчүн НАТО кезинде НАТО өзүнүн баягы стандарттары боюнча бир стандарттары бар. Баягы припастарды алыш үчүн, мисалы үчүн навестердин астынан алып туруп, дрон көрбөс кылып, спутник көрбөс кылып, анан машинелерге жүктөп, машинелерде анан атайын маскировочный сетка менен дистрибуция кылат да. Булар болсо маскировочный сетка жок. Баары ачык, анан ачык асмандын астынан БСМ-да деп туруп булар баягы товарлар, снарядтарды, шахеттерди жыйнашат. Анан ушинтип жыйнаган соң баягы спутник, НАТО өлкөлөрүнүн спутниктери дайыма карап турат. Спутниктердин саны бир топ миң да, бир нече миң. Ошол 1,5 000 спутник аңдып турат дайыма Орусиянын территориясынан. Ушул складтардан перегрузка, жүк ташуу жана снаряд ташууну көргөндө эле ачык асман астынан Украинага шак маалымат кетет. Украинанын чалгындоо дрондору учуп келет бир 20-10 километрдин аралыгында. Көрөт ошону. Чалгындоо дрондору тастыктагандан кийин анан баягы Украинанын FPV дрондору же болбосо баягы Поленица сыяктуу дрон ракеталары алыс учуучу. Учуп барып эле бир эле, эки эле ушундай эле ракета тийгенде арсеналга ачык перегрузка болуп атканда аябай чоң ушул жарылуулар болуп атат. Мисалы үчүн ошо бир айга барып калдыбы Торопецти жарганга. Торопецте аябай чоң көлөмдөгү ушул баягы боеприпастар бар болчу да. Ошол Торопецти жарганы ушундай болду. Анан Торопецт аз келгенсип ошол 63-чү арсенал, 110-чү арсенал, анан акыркы күндөрү дагы бир 36-чы арсенал, ошол бүт ошо арсеналдарды кайра эле ошондой жол менен эле таап, баягы ачык асмандын астында перегрузка болуп аткан жакта көрүп, аны аныктап, чаап, жардырып украиндер ушинтип аябай чоң мындай баягы арсеналдарды жардырууларды жасап жатат. Так Крымда баягы бүт ошол Ростов областында жана башка ошо негизи ошо фронтко жакын радиус 1,5 километр, 1,5 000 километрге чейинки ушундай радиуста кармап ушундай иштерди жасап жатышат да. Анан Орусиянын эл армиясы билбейм бир үйрөнгөнгө деле мындай эч кандай жөндөм байкалбай атат да. Баары бир ушундай ачык асман астында боеприпастар ташканга үлгүрүп атышат. Анан дагы ушинтип баягы боеприпастар жардырып жакында ушул Крымда 36-чы арсеналды жардырып туруп Крымда дагы ушул шахеттерди жок кылышты украиндиктер, шахеттердин складын. Бир нерсесин байкашыптыр, мисалы үчүн ошол израилдик немелер черепчилер айтып атат, маалымат кетти дейт, тастыкталбаган. Ошол шахеттерди Орусия Алабуга деген Татарстан шаарында аябай көп жыйнайт экен. Аны ошол Камерун, Зимбабве, Мозамбиктен келген баягы ошол аялдар ошол жерден жарандары жыйнайт экен өз колу менен. Аны алдап салдап же түзмө түзбө жалдап ушинтип алышат экен жумушка. Алар ошол дрон заводдордон ошол дрондорду жасап аябай көп экспорттук түрдө санда жасай башташыптыр. Аны экспортко кетирип атышат да, Хезбаллага экспортко берип атышат. Хезбалла жакында ушундай дрондор менен сого баштайт дейт. Хамаска берип атышат дейт, Иранга берип атышат. Анан Йемендик хуситтерге да экспорт болушу мүмкүн дейт. Анан Израилге ушундай дрондор уча баштайт дейт да жакында. Анан азыр болсо ушундай дрондордун складтарын мисалы үчүн ушу Крымда жыйнап туруп кайра эле баягындай ачык асман астына калтырып келгенден кийин украиндиктер жардырып салышты. Аябай чоң жарылуулар болду. Украиндиктер Феодосиядагы да баягы нефти базаны ошол Крымда акыркы ушу чоң нефти база деп айтса болот го дейм, ошону да жардырышты. Ошентип азыр Крымды толугу менен баягы нефть менен камсыздандыруудан кесип атышат. Негизи эгерде жалпы чоң баягы сүрөттү көргөнгө аракет кылсак, сүрөт таң калыштуу да. Мисалы үчүн ушул Орусиянын армиясы каталарды кетирип атат. Орусиянын армиясы чоң ресурстарды топтоп, бирок аларды натыйжалуу түрдө коргобой көп ресурстарды жоготконго үлгүрүп атат. Бирок баягы ошо менен бирге Украин болсо баары бир жеңилип атат да. Украина канча эффективдүү иштебесе да, канча кишини өлтүргөнгө жетишпесе да Орусиянын армиясын, баары бир алар акырындап ушул территориялардан качып атат да, территориялардан жоготуп атат, акырындан кетип атат. Анан ушул территориялар ушундай баягы каралбай калып атат. Орустар аны баары бир басып алып атат. Акырындап баягы негизи угледарды жоготкону украинаныкы, бул аябай чоң маселе. Анткени ушул угледардын тегерегинде Киевге чейин биринчиден укреп район жок, экинчиден ушул логистика да угледардын тегерегинде байланган болчу да. Ошон үчүн логистика украинаныкы кыйын болуп кетип атат. Ошондой украинанын өнөктөштөрүнүн негизги ошо бүгүнкү көңүлү Израилге бөлүнүп атат, баягы Иран менен Израиль ортосундагы мамилесине. Албетте баягы Украинага боло турчу баягы жардам НАТО сөзсүз жанакындай бригадаларын түзөт, сөзсүз жардам берет, сөзсүз баягы айткандарын аткарат. Бирок практика көрсөткөндөй ал айткандарын аткарыш үчүн дагы бир нече убакыт кетет, дагы бир нече баягы кагаздарга кол коюлуш керек, макулдашылыш керек, ошондон кийин гана ошол нерселер болуп кетет да. Ошондуктан Украина ага чейин калабы калбайбы дагы эле суроо да. Украинанын ички потенциалы бирок аябай чоң, 28 миллион киши. 28 миллион кишинин ичинен булар 1-2 миллион жакшы мындай күчтөрдү камсыздай алат.
анан албетте баягы Украинанын негизи чоң маселеси бүгүнкү күнү ошол баягы согушка жарамдуу элдерди тартуу согушка. Анткени ар кайсы европалык өлкөдөгүдөй эле Украинада жаштардын саны аябай мындай калкка караганда азыраак, көбүнчө калктын катмардын көпчүлүгү бул деген улгайган же болбосо баягы 30 ашкан адамдар да. Анан негизи бүгүнкү күнү ошо аларды мобилизация кылуу, аларды экономикадан чыгаруу ошо баягы 40 жашар 30 жашар адамдардын колуна ошо жеңишти же болбосо кандайдыр бир Украинанын тагдырын тапшыруу, бул булардын маселеси да. Аларда башка жол жок. Ошо Орусияда болсо ички ресурстар жетиштүү. Баягы ички чараганда ыдыроолор болуп атат, билесиздер, баягы Wildberries боюнча талашуулар болуп, Сулейман Керимов менен ошо Рамзан Кадыровдун ортосунда талашуулар пайда болду. Канды болот дейт, ошол канды, бул эми баягы канды өч дегенде ушул нерсе түшүнүк да, ушу жарыялашты. Ошол нерсе баягы Wildberries талашып атышат. Wildberries'тин баасы бүгүнкү күнү эл аралык базарда 10 миллиард доллардан ашыптыр. Ошого дейм го. Анан албетте баягы ошол болсо да эле баары бир Россиянын ички ресурстары мындай бийлик жакшы ишке ашырылбаса деле баары бир азырынча зор да, баары бир чоң. Баары бир Орусиянын бүгүнкү экономикасы аябай катуу депрессияга учураса дагы баары бир экономикасы иштеп жатат. Албетте бул эмнени билдирет? Бул деген Украинанын Украина аябай кооптуу маалда да, азыр аябай кооптуу ситуацияда баары бир туруп жатат, ошону билдирет. Ошо жаңылыктар негизи ошондой, тактикаларды кичине мындай тактикалар ошондой, каталар, согуш аскерий каталар ошондой. Албетте бул ситуация Кыргызстанга баягыдай эле мен айткандай эле жалпы дүйнө үчүн кооптуу болгондон кийин, Кыргызстанга деле кооптуу болгондон кийин бир четинен баягы Кыргызстандын экономикасын өнүктүргөнгө аябай чоң шанс берет. Анткени ушундай учурда баягы согушуп жаткан кошуналар, державалар, өлкөлөр жарандык экономикасын көп учурунда карабай коет. А бизге болсо жарандык экономика аркылуу мындай иш жасап, экономикасын көтөрүп, алардын баягы жасаган иштерин биз жасап, алардын өндүрбөгөн товарларын биз өндүрүп аларга сатсак болот да. Ошон үчүн азыркы кез өндүрүштү уюштуруу, ишти, логистиканы уюштуруу кези. Ошондуктан бизнес планды үйрөнүүңөр келсе, ушундай кандайдыр бир бизнес жасайм, өндүрүш жасайм, банктар менен иштейм, кредиттик уюмдар менен иштейм десеңиздер, ушул QR код чыгат азыр. QR кодко телефонуңар менен аткыла, ссылка чыгат, шилтеме чыгат, ошол шилтеме менен киргиле, аяктан кат талкыла, силерге кат келет. Анан кийин ошол видео курска доступ ачылат да, акылуу албетте. Анткени бул 16 жылдын тажрыйбасы. Бул базалык бизнес курс, бизнес план түзүү курсун өтсөңүздөр, бизнес план түзгөнгө алгачкы баягы билимдерди алып үйрөнөсүздөр. Андай эмесе эмки видеолордон көрүшкөнчө комментарийлерге пикирлериңерди жазгыла. Аскер тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.